özüm ушул Кыргызстандын улуттук буюмдарын, оокаттарын жазаганга кызыгып жүрөм. Бала кезимден эле жасап жүрчүмүн. Бала кезимден эле ушул апамдар жазаган ишти апамдар жасап жүргөн ишти кошо жасашып жүрүп эле анан ошого үйрөнүп калганбыз да. Бала кезибизден ушул кийиз менен, жүн менен келатабыз. Бүт баарысын колго жасап, колго сабап, колго ийрип жээктерин, шоналарын баарысын колго даярдап алып эле анан ошол ошо бала кезде эмнени жасап жүрсөк азыр деле ушул карганга чейин карап келатабыз да. Ошондой тартип менен эле жасалып келатат. Анан эми ушул өнөрүбүздү, ушул жасап аткан ишибизди, ушул нукуралуулугун жоготпой, тазалыгын жоготпой, азыркы өнүп өсүп келаткан жаштарга дагы ошо үйрөтүп кетсек деген оюбуз бар. Ошолордун ишин илгерилетип, алдыга койгон максаттарына жетишине көмөктөш болуп, азыр деген көп эле нерсе, баардык нерсе даяр болуп калбадыбы? Көп нерсе даяр чыгып атат. Анан ошол даярдын даяр ишке кызыкпай, ошо эмгектенип жазаган ишке дагы кызыгалык деп айтат элем да. Жаш келин кыздар бар, азыр кызыккандар бар, жок эмес. Анан көпчүлүгү дагы ушул жанагы жеңил оокатка, азыр көбү мооруке күнүмдүк акча таап, швеяга да кызыгып кетип атат. Анан алдагы азыркы жашоого керек болуп атпайбы? Ошого муктаждыктан кетип атпайбы? Анан азыр ушул эми ошондой кызыккан жаштар көп бар. Айыл жергелеринде бар, ушул нарында деле бар болуп атат, буюрса. Учубуз куру эмес деген жакшы да. Бул ой эми ошол таба коюу деп коет го муну. Таба коюу деп коет. Ушул дорожка болчу ушул балдарга деп эле үйгө балдарга деп эле жасалып аткан оокат кыздар менен. Бул деле эми баягы могу шырдактардан ашкан кийиздер да майда чүйдө. Ашкан кийиздерди деле ыргытып ий албайсың анан курап сурап эле болушунча чыгышынча эле тигиндей кичинекей дорожка болот. Анан чоңураагын чоңураак кылып эле оокат боло берет да булар. Бул кийиз оокаттын пайдалуулугу ден соолукка мунун аябай зыяндуулугу жок, бул аябай жакшы. Кышында жылуу болот, жайында ысык болбойт, салкын болот. Бул эч кандай зыяндуулугу жок. Болгону гана ким сакталышы өтө маанилүү бул кийиздин. Кийиздин сакталышы өтө маанилүү болот. Буга деген күбө деп курт жакын болот. Муну күбүп, күнгө жайып, өзүнүн дарысын сээп, чөп жарга ороп дегендей муну жакшы сакташ керек да. Мунун жасалгандан дагы сакталышы кыйын да. Ал жасасаң бүтө берет, боло берет. А бирок сактабай койсоң, карабай койсоң бул бир эле кышта, бир эле мезгилде колдон чыгып жараксыз болуп калчу оокат да булар. Ошон үчүн муну сактаганды билиш керек да биринчи. Мунун сактоо жолдору эми ар ким ар кандай сактайт. Мисалы үчүн бул биздин могу нарындын шартында эрмен бар. Эрмен менен, шыбак менен киреше тапса болот муну менен. Эми мен баягы атайын менен заказ алып, же болбосо мындай бир ошол мен киреше таап алайын деп деле артынан түшкөн жокмун. Бирок баягы могуну мага оюп берчи, же болбосо мага монтип жасап берчи деп баягы жардам сурагандар болот. Анан ошентип ошондой иш кылып жүрөм. Анан ярмаркага мен буга чейин деле катышкан эмесмин. Мен ушул ярмаркага катышып анан мен ушул неме кылайын, акча таап алайын деп ушул мен сатыкка деп жасаган жокмун оокаттан баарысын. Ушул балдарым эле, ушул балдарыма, кыздарым эле анан андан ашканы неберелериме деп эле жасап жүрөм.